Экинчи кабаттан секирген депутат бүгүн жыйынга катышты. Улуттук банк М-банк тиркемеси тууралуу түшүндүрмө берди. Баткенде таза суу системасын тейлөөгө керектүү техникалар алынды. Президент Садыр Жапаров дары каражаттарын жүгүртүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Мыйзам 2023 жылдын 22-ноябрында Жогорку Кеңеши тарабынан кабыл алынган. Мыйзам 2021 жылдын 8-февралындагы Кыргыз Республикасынын президентинин номуру 26 Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында инвентаризация жүргүзүү жөнүндө жарлыгынын алкагында Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын өркүндөтүү максатында иштелип чыккан. Сунушталган өзгөртүүлөр менен мыйзамдын түзүмү кайра каралган. Мамлекеттик жөнгө системасын өркүндөтүүнү жана электрондук башкарууну ишке ашырууну эске алуу менен толуктоолор киргизилген. Өзгөчө кырдаалдар шарттарында өлкөнү дары каражаттары менен камсыздоо маселелери анын ичинде дары каражаттарынын жок жана дефицит болуу коркунучу эске алынды. Ошондой эле улуттук мыйзамдарды Евразиялык экономикалык биримдиктин актылары менен анын ичинде дары каражаттарын алып кирүү жана алып чыгуу боюнча шайкеш келтирүү маселелери эсепке алынды. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Жогорку Кеңештин депутаты Эмил Жамгырчиев бүгүн 16-январда парламенттин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитетинин жыйынына катышып, ага козголгон кылмыш иши тууралуу комментарий берди. Ал депутаттарга кайрылып, ушул тапта тергөө иштери жүрүп жатканын, иш сотко өтүп, өкүм чыккандан кийин гана сын пикир айтылышы керек экенин билдирди. 10-январда Жогорку Кеңеш Эмил Жамгырчиевди кылмыш жообуна тартууга уруксат берген. Бул маселе боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын төрагасы депутат Алишер Эрбаев Эмил Жамгырчиев 2022 жылы Өзбекстандын Салимбай Байбатча деген каймана ат менен таанымал жараны Салим Абдубалиевден колдо алыш үчүн Кыргызстандын чек арасын мыйзамсыз өтүп, ага жолканы тууралуу маалымат бар экенин айткан болчу. Бишкекте аялына зомбулук көрсөткөн жаран кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМКга жаран кайрылып, күйөөсү тарабынан үй бүлөлүк зомбулук болуп жатканы тууралуу анын кесепетинен Борбор калаадагы медициналык мекемелердин бирине жаткырылып, ал жактан тиешелүү дарылануу жана үй бүлөлүк психологдун консультациясын алып жатканы тууралуу арыз келип түшкөн. Тергөөдө арыз ээсинин жолдошу үй бүлөлүк чыр чатактардан улам жубайынын ден соолугуна ар кандай залал келтирип, физикалык зыян келтирүү менен коркутуп, аялына моралдык психологиялык кысым көрсөтүп, ошондой эле анын туугандарынын ишенимине кирип, алдамчылык жолу менен 30 000 АКШ долларын алып, көпкө чейин кайтарып бербей келгени аныкталды. Ошол эле учурда аялы алгач акча каражаттарды кайтарып берүүнү суранганда, күйөөсү системалуу түрдө уртокмок алып, денесине залал келтирип турган. Ден соолукка зыян келтирүү жана алдамчылык фактысы боюнча кылмыш иши козголду деп айтылат маалыматта. Чүй облусунун Дача суу айылында Боинг 747 жүк ташыгыч учагынын кыйрашынын кесепетинен каза болгондор эскерилди. Бул тууралуу президенттин облустагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Эскерүү иш-чарасына президенттин Чүй облусундагы өкүлүнүн орун басары Гүлмира Кыштообаева, курман болгондордун жакындары катышты. Эскерте кетсек, 2017 жылдын 16-январында Боинг 747 Манас аэропортуна жакын жердеги Дача суу айылында кыйроого учураган. Ал Гонконг-Стамбул багыты боюнча бара жаткан учак кырсыгынан 39 адам, экипаждын 4 мүчөсү Түркиянын жарандары жана 35 Кыргызстандын жараны каза болгон. Бишкекте уюшкан кылмыштуу топко катышы бар деген шек менен бир жаран кармалды. Бул тууралуу шаардык милициянын басма сөз кызматы маалымдады. 11-январда Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү кызматы социалдык тармактарга мониторинг жүргүзгөн. Ошол эле учурда TikTok социалдык тармагына таза коом аккаунту менен катталган адам видео жүктөгөн. Видеодо кармалган адам курулуш компанияларынын алданган үлүшчүлөрүнө кайрылуу жасап, аларды маркум Кремтөбөл Камчы Көлбаевдин атынан фонд түзүүгө чакырган. Ошондой эле бул ишти колдоо үчүн кылмыштуу топтун мүчөлөрүнөн жардам сураган. Мониторинг жүргүзгөн кызмат видео боюнча бул адам өз билдирүүсү аркылуу мамлекеттик органдардын ишмердигине шек келтирди деп тапканда, тергөө кызматы кылмыш жаза кодексинин 261-беренеси менен иш козгогон. Ыкчам иликтөөнүн аркасында видеону жарыялаган. Тинтүү учурунда уюшкан кылмыштуу топтун арасындагы даражасын билдирген шакек, бир ноутбук, 2 уюлдук телефон табылган. Андан соң шектүү Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн тергөө абагына камакка алынган. Ош шаардык билим берүү башкармалыгында финансы министрлигинин ички аудити текшерүү жүргүзүп, аталган мекемеде бюджетти аткаруудагы 6 700 000 сом акча белгисиз экендиги аныкталган. Анда аталган суммаларды мекеменин кызматкерлери туугандарынын эсебине акча которуп жүргөндүгү аныкталган. Ал эми жакында эле Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын адистери аталган сумманын тең жарымын бүтпөй турган бала бакчага жумшалганын билдирип, андагы кызматкерлердин мыйзамсыз сол чөнтөккө салып жүргөндөрүн моюндаган. Иштин аткарылышындагы тийиштүү талап кылынган документтердин
баары текшерилип жаткандыгын билдиришти. Тергөө иштери аяктаса кошумча маалыматтар берилери айтылды. Бул боюнча сумма өзгөрүшү дагы мүмкүн, көбөйүшү мүмкүн, ачык айтып коюшубуз керек. Негизинен ошол өзүбүздүн билдирүү каттарыбыздын негизинде ошол Минфиндин ички аудити менен азыркы эсептөө палатасы менен да текшерүү болуп атат. Ошол жерде өзүбүз деле мындай каралашып, ушунун баарын чекит коёюлу деп иш аракеттер жүргүзүлүп атат. Ошол негизинде ушул иштер аныкталды. Калган суммалар боюнча мындай, бул жерде 3,5 миллион болсо 646,000 кишине деп коюлат, аны эми төктүрөт. Альбом иш болот. Наракта калган суммаларда 2,5 миллион тегерегинде ал суммаларды биз далилдеп беребиз. Аны булар шашылып алып кетип калбадыбы? Себеби ал жерде иштеген адамдар бар. Мындай атайлап жазылган эмес да алар. Улуттук банк, коммерциялык банк Кыргызстан ачык акционердик коомунун М-банк мобилдик тиркемесинде кардарлардын акча каражатынын калдыктары туура эмес чагылдырылып жатканы тууралуу даттануулар боюнча түшүндүрмө берди. Ведомстводон билдиришкендей, аталган банк тарабынан берилген маалыматка ылайык техникалык иш үзгүлтүүгө техникалык өнүктөш тарабынан келип чыккан. Натыйжада банктын кардарларынын эсептериндеги акча каражаттары туура эмес көрсөтүлүп жаткан. Улуттук банк өз кезегинде бул техникалык иш үзгүлтүүгү боюнча көзөмөл иш-чараларды жүргүзүүдө. Мыйзамда каралган ыйгарым укуктарынын чегинде улуттук банк жагдайга көз салып, Кыргыз Республикасынын банк системасы үчүн тобокелдиктерди минималдаштыруу жана финансылык кызмат көрсөтүүлөрдү керектөөчүлөрдүн укуктарын коргоо боюнча бардык зарыл чараларды көрүүдө деп айтылат маалыматта. Мамлекет башчысы айыл аймактарынын жана шаарларынын деңгээлин пилоттук режимде административдик аймактык реформа жүргүзүү жөнүндө жарлыкка кол койгон. Административдик аймактык реформанын негизги максаты региондордун социалдык, экономикалык жана табигый ресурстук потенциалын сарамжалдуу пайдаланууну негизинде айыл аймактарында жана шаарларда социалдык, экономикалык кырдаалды жакшыртуу, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу, башкарууда түзүмдүк өзгөртүүлөрдү ишке ашыруу жана көрсөтүлүүчү кызматтардын сапатын жакшыртуу калктын бакубаттуулугун камсыздоо болуп саналат. Мындан улам Ош шаарынын калкы 2 эсеге көбөйүшү толук мүмкүн. Анткени шаар ичинде анклав аталып калган жайлар менен шаарга жакын участкалар Ош шаарынын карамагына өткөрүлөт. Азыркы тапта Ош шаарынын аянты 18300 гектар болсо, алдыда 37500 гектарга чоңойтуу пландалууда. Президент указы чыкты уже, че? Андан кийин президент указы чыккандан кийин силер билесиздер, бул мыйзамды 1 июнга чейин администрация тарабынан мыйзам долбоору иштелип чыгып, ошол административдик аймактык реформага байланыштуу жогорку кеңешке киргизилиш керек. Анан жогорку кеңеш тарабынан мыйзам кабыл алынып, президент тарабынан кол коюлса, ошол андан кийин күчүнө кирет да. Азыр такталып уже пилоттук режимди ишке ашыруу боюнча 1 апрелге чейин сурок коюлган. Мисалы Нарын менен түптө пилоттук режимди ишке ашпадыбы? Мисалы Нарында 67 айыл өкмөттөн кыскарып, ашы 2 эсеге кыскарды. Узундугу 100 метр, высотасы где-то 5,5-6 метр болот. Ширина полный проезжей части 8-9 метр. Бул тасма кечээ 15 январ күнү түшкү саат 13:50 чамасында Бишкек Ош автоунаа жолунун 127.5 чакырымында тартылган. Анда калың кар жаагандыктан кар көчкү түшүп, Сосновка постунан транспорттордун бардык түрүнүн каттоосуна убактылуу чектөө киргизилген. Көчкүндө транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу 9-жол тейлөө ишканасынын кызматкерлери жолду толугу менен 3 сааттын ичинде тазалап каттан берилген. Азыркы учурда жол ачык Ош Бишкек унаа жолунда. Бүгүн 2024-жылдын 16-январ күнү Тоо Ашуу Ала Белөтүнө Көкбел, Долон, Барпы, Кызыл Арк, Тоң Мурун жана башка ашууларында ошондой эле Бишкек Ош, Ош Баткен, Разаков, Ош Сарташ, Эркиштан, Бишкек Нарын, Торгарт, Сусамык, Талас, Тарас, Каракол, Инчек, Түпкеген, Балча, Ананьев, Каракол, Каракол Лыжа, Бадасына баруучу жана башка маанилүү унаа жолдордо жол ачык. Ар бир жолдо жол кызматкерлери тарабынан нөмөт бар. Өз убагында жолду кардан тазалоо, тагакка каршы инерттик материалдарды себүү иштери жүрүүдө. Акыркы 2 күн аралыгында аба ырайынын кескин өзгөрүшү менен бир катар тоолуу аймактарда калың кар жаады. Андыктан жол көзөмөлдөөчүлөр айдоочуларды кышкы дөңгөлөк менен жолго чыгууга жана унаалар арасында 500 метр коопсуз аралыкты сактоого чакырат. Азыркы учурда ошо аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө байланыштуу айдоочуларга суранып кетерлик, алыс жолго эгерде зарылчылык жок болсо чыкпай туруңузду, эгерде чыксаңыздар жолдо ошо дөңгөлөктөрдү каратып, керектүү шаймандарды алып, ошо
ылдамдыкты сактап, аралыктар ар бир автоунаалардын аралыгы 500 метрден болуш керек. Ал эми мындай катаал аба ырайында Жалал Абад облусунун Чаткал районундагы Красная Горка, Акташ унаа жолунун 1-2 чакырымында кар көчкү түшкөн. Ушул эле мезгилде ушул Бишкек Ош жолунун 217-225 чакырымдарда кар көчкү коптулугу жаралууда. Мындан сырткары Ала Бука, Канчка, Кировка автоунаа жолунун 1-75-99 чакырымдарында кар көчкү коптулугу жаралып, эскертүүлөр берилген. Тейлөө ишканасы тарабынан тиешелүү иштер жүргүзүлдү. Азыркы бүгүнкү күндө Бишкек Ош автоунаа жолунун 217 чакырымынан 225 чакырымына чейинки аралыкта атайын 4 оор техника, 15 кызматкердин жардамында тазалоо жана жолго кум шагылдарды себүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бишкек Ош унаа жолуна түшкөн кар көчкү тазаланып, унааларга чектөө алынган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги алдыда күтүлүп жаткан жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондорундагы жолдордо кар көчкү түшүүсү ыктымалдыгын эскертет. Нуриза Хамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-чи канал. Бүгүн 16 январда Баткендин айылдарында таза суу системасын тейлөөгө керектүү техникалар тапшырылды. Бул тууралуу президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, техникалар Кадамжай районунун Майдан, Үч Коргон, Кыргыз Кыштак жана Исхак Булуткан айыл аймактарынын, Баткен районунун Самаркандек жана Ак Татыр айыл аймактарынын, Лейлик районунун Сумбула жана Бешкент айыл аймактарынын айыл өкмөттөрүнө кеңсе жабдуулары жана суу системасын тейлөөгө керектүү шаймандар тапшырылды. Алар президенттин ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикари Малимбаев жана Арис менен долбоордун өкүлдөрүнүн катышуусунда тапшырылды. Анын ичинде 1,087,578 сомдук кеңсе жабдуулары жана суу системаларын эксплуатациялоого керектүү 3,403,800 сомдук шаймандар бар. Бишкекте волейбол боюнча эркектер арасында 16-нчы Кыргызстандын чемпионаты өткөрүлүүдө. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришти. Биринчилик Кааба уулу Кожомкул атындагы спорт ордосунда 15 январда башталган, ал 19 январга чейин өткөрүлөт. Анын биринчи этабына жогорку лиганын 17 командасы катышууда, ал эми мелдештин экинчи этабы 5-11 февраль күндөрү өткөрүлөт. Ага улуттук лиганын кыз келиндер жана эркектер курама командалары катышат.